Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 10-12 доллар акча салып алдык. Биз үчүн VIP ачылды. Азыр ушул жака кирип, бүгүнкү заданияны аткарабыз. Завершить басабыз. Задание аткарылып атат. Бул хайп проект, достор. Анан кийин «Отзыв айт» деген жерди басып, мынакей, ошондо 12 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштесек болот экен. Азыр ушул акчаны чыгарууга коебуз. Азыр адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, бул жерге 2 доллар деп жаздык. Бул жерге Bybit биржасынан алып келген адрести койдум. Адрести алмаштырып алып алган экенмин, кайра алмаштырдым. TRC20 эмес, ERC20нын адресин коюп алган экенмин. Азыр подтвержденияны басамын. Без комиссия чыгат деп жазылып турат. Азыр көрөбүз. 2 доллар чыгарганбыз, чыгарууга койдук. Азыр сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Биз алган тариф 12 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. Общий 180 доллар иштеп берет экен. 3 ай иштеп берет экен. Мынакей, алтынчы айдан тогузунчу айга чейин иштеп берет деп жазылып турат. Андан кийинки тариф 60 доллар экен, күнүнө 10 доллар иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 180 доллар экен, күнүнө 30 доллар иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 600 доллар экен, күнүнө 105 доллар. VIP 5 тарифи 2000 доллар экен, күнүнө 360 доллар иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Ушунун ичинен мен эң кичинекей гана 12 долларлык тарифти сатып алып, 2 доллар иштеп, чыгарууга койдум. Анан дагы кошумча команда түзүп да иштесеңиздер болот. Мынакей, бул «Команда» деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12%, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Ошондо общий 15-17% түшөт экен үч линиядан. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан бул жерде подарканын эмблемасы турат. Ушул жерди бассаңыздар, артыңыздарда адамдар 60 доллардан өйдө акча салса, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү сиздерге бонус катары түшөт. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Бул жерден админ менен 24 саат бою суроолоруңуздар болсо, берсеңиздер болот. Анан мына, «Финансовый счет» деген жерге кирип, азыр 12 доллар салынган турат. 17ден 32 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар биздин баланска келип түштү. 2024-жылы 06-ай 23, 17ден 32 өткөндө акча автоматически түшөт экен, без комиссия. 2 доллар чыгарганбыз, 2 доллар ошол бойдон түшүп кетти ушул сайттан. Достор, сайт акча төлөп жатат азырынча. Дагы качанга чейин төлөйт, билбейм. Негизи тарифтери 3 ай иштеп берет экен, бирок гарантия жок эч кандай. 3 ай точно иштеп берет деген. Рискке даяр болсоңуздар гана иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Биз бул жерде 12 долларлык тарифти сатып алдык. 3 ай иштеп берет дейт. 3 айдын ичинде биз 180 доллар пайда көрүшүбүз мүмкүн экен. Ошол, достор, риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.